Азыркы учурдун цифровой акчасы бул криптовалюта. Криптовалюта да өз алдынча түрлөргө бөлүнөт. Келиңиздер жөнөкөйлөтүп түшүндүрө турган болсок, биз баш кийимди алалы. Баш кийим дегенибиз менен бирок анын ичинде жолугубуз бар, кепкабыз бар, шапка, шляпа дегендей ошондой эле түрлөргө бөлүнүп кетет. Криптовалюта дагы дал ошондой түрлөргө бөлүнөт. Эң алгачкы болгон бул биткоин. Биткоиндан кийинки чыккан криптовалюталардын баардыгы алткоиндар деп айтылат. Алткоиндар дагы түрлөргө бөлүнөт. Биринчи коин, андан кийин стейблкоин, андан сырткары токен бар. Ошентип, үч түрдөгү криптовалюта бар. Кандай криптовалютаны коин дейбиз? Өзүнүн блокчейни бар жана майнинг болуучу криптовалюталарды коин деп айтабыз. Ошондой эле мисал катары айта кетсек, бул эфириум, BNB жана башкалар. Коиндан токендер жаралат. Токендерди жаратуу ар бир адамдын колунан келет. Токен кайсы блокчейнден пайда болгон болсо, аны которууда, алмаштырууда ошол блокчейнге комиссия төлөп турат. Ал эми стейблкоин деген бул криптовалютанын доллары деп түшүнсөк болот. Кадимкидей эле биздин долларыбыз болгондой эле криптовалютанын дагы өзүнүн доллары. Биздин фиатный акчабыз доллардын курсу кандай болсо, криптовалютада дагы стейблкоиндин курсу дал өзүндөй болот. Эч кандай өзгөрүүсүз болбойт. Биздин долларыбыздын курсу 83 болсо, криптовалюта тармагында дагы 83 болуп эсептелет. Бүгүнкү видеобузда алткоиндарды жана коин, стейблкоин, токен эмне экенин бир аз болсо дагы түшүнүп алдык деген үмүттөмүн. YouTube'тун өзүнүн сонун болгон функциясы бар. Мында чыткана видеолорду бөлүп коюу, плейлист. Ошол плейлисттен жаңы үйрөнчүктөр үчүн деген ушул плейлистке кирсеңиздер, ушул жерден криптовалюталарды жаңыдан келип үйрөнүп жаткандар үчүн жакшы мүмкүнчүлүк. Ар бир видео өз кезеги менен чыгып келатат. Ошол жерден көп нерсени үйрөнүп алсаңыздар болот. Эми мындайча айтканда тартыбы менен криптовалюта эмне экенин боюнча.